Tarvan, navisteler türelsin. Can gülü, caş baladayı kuansın. Mayran dıkşan, büyü boyu ulansın. Car kanım, cakşılıkta car bolsun. Kesip teşter, aman bolsun, bar bolsun. Mayran Karmen. Sonra makinede. Урматтуу агайжелер, урматтуу студенттер, биз ар бир инсан кенде өзүбүздүн азыркы учурда жеткен жана келечекте жеке турган кийимдерибиз үчүн бизге билим жана тарбия берген ардактуу агайжелерибиз сиздердин дүркүрөгөн кол чабыңыздар менен педагогика жана окутуунун услуу кафедрасынын окутуучулар жамаатынан эжелерим агай урматтуу коргоо көңүлдөрдү курабыз. Урматтуу кесиптештер, силерди дагы бир ирет кесиптик майрамыңар менен куттуктап, узун өмүр, ден соолук, иштериңерге улмат, тапкандарыңарга береке, жакшы студенттерди каалап атам.